Күнөөңдүн кечирилүүсүн каалайсыңбы? Айыптарыңдын жашырылуусун каалайсыңбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саллаллаху алейхи вассалам ражул, пайгамбарга бир киши келди. Замандаш сахаба, пайгамбарды көргөн эң бактылуу инсандардан бири. Фаякул азнабту замбан кабиран. Я Расулаллах, я Расулаллах, о Алланын элчиси, чоң күнөө кылып койдум. Бир кылмыш кылып койдум, күнөө иш кылып койдум. Фахалли мин тауба. Мен тооба кылсам болобу? Күнөөмдү кантип жоёмун деди. Факала наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар күнөөкөр бендеге, үммөтүнө карап мындай деди: Халлака минал ум? Энең тирүүбү деди. Энең барбы деди. Күнөө менен эненин эмне тиешеси бар? Я Расулаллах, күнөө кылып койдум. Күнөөмдү тооба кылуу үчүн кантип жоёмун? Эмне иш кылайын деди. Пайгамбар намаз оку деген жок. Орозо карма деген жок. Зекет бер деген жок. Көпүрө салгын деген жок. Энең тирүүбү деди. Кала ла. Сураган инсан көзүнө мөлтүрөгөн жаш агып, ыйлап, жок, энем жок деди. Күнөө кылдым деди. Кантип тооба кылам? Энең барбы деди. Энем жок. Кала фахаллака минал халатин. Энеңдин бир тууган апа эжеңдери барбы? Араб тилинде хала. Эненин бир тууган эже сиңдилери барбы? Кала наам, ооба. Энем өткөн менен энемдин бир тууган эжеси бар, сиңдиси бар. Кала фабирха. Пайгамбар алейхисалам, энең өткөн болсо, энеңдин бир тууганды сүйгүн, сыйлагын, кызмат кылгын, Аллах күнөөңдү кечирет деди. Имам Ахмад жана башка имамдар риваят кылган сахих хадис. Фал хала биманзилат ум. Шариятта эненин бир туугандары эне ордунда экен. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн энемди сыйлайын десең, энемди урматтайын деп, энеси жок болсо, энең маркум болуп кеткен болсо, эненин бир туугандары эненин ордунда дейт.